Бүгүн 10 мартта Баткен шаарындагы Владимир Ильич Ленин атындагы орто мектебинде Кыргызстан кесиптик бирликтер федерациясы жана президенттик администрациянын балдар укуктары боюнча ыйгарым укуктуу өкүлүнүн катчылыгы жогорку класстын окуучуларына эмгек укуктары боюнча ачык сабак өткөрүштү. Азыркы заманда балдар баары иштегиси келет. Биздин укук боюнча мыйзам боюнча 14 жаштан баштап балдар иштөөгө уруксат бар. Бирок биздин балдар иштегенде барганда кандайдыр көбүнчөсү алданып калат. Эмне үчүн алданат, эмне кылыш керек, эмнеге алданбаш керек, анан ушу жумушта жүргөндө кандай кокустук бир жаман нерселер болуп атканда каяка кайрылыш керек, унчукпаш керек. Анан ошого жарата өзүңүз билип атасыз, жумушта деле кандайдыр бир буллинг болуп калат, экономический буллинг маселеси. Анан жаш балдар тартынат көбүнчөсү, ата-энелери менен сырдашып сүйлөшпөйт. Бирок кандайдыр бул мекемелер бар. Кимге барыш керек, кайсы жерге телефон чалыш керек, эмне деп айтыш керек, кантип жардам сураш керек, ошол жөнүндө бүгүн кандай десем, аябай жеңил форматта, анан брошюралар менен биз Федерация профсоюз менен даярдаган брошюралар менен келдик да. Мекемелердин аты жөнүн да бердик, имейлдерин бердик, ошондой эле QR код даярдап бердик. Азыркы балдар өзүңүз билесиз, көбүнчөсү телефондор менен иштеп эле кагаз түрүндө көтөрбөй эле QR код аркылуу өзүнө маалымат алууга көп кандай десем жактырат да. Иш чарада эмгек келишими, иш убактысынын режими, эмгек акы жана өспүрүмдөр үчүн кепилдиктер тууралуу мыйзамдар түшүндүрүлдү. Азыркы болуп жаткан иш чара аябай пайдалуу болду. Мен өзүм жайкы каникулдарда иштейм. Ушундай эле убагында акчамды алып, 4-5 сааттан ашыкча иштебейм. Ата-энеме жардам берем. Тренинг жаштардын эмгек укуктары тууралуу билимдерин жогорулатуу, алардын негизги укуктарын жана милдеттерин түшүндүрүү, ошондой эле эмгек мамилелеринде өз кызыкчылыктарын коргоо жөндөмүн өнүктүрүү максатын көздөйт.